Кыштан жаз өзүнүн аруулугун, сулуулугун тартуулап турган мезгил. Балдар, мен бүгүнкү сабагымды силердин маанайыңарды көтөрүп, биздин уран менен баштагым келип турат сабакты. Андан эмесе, биздин уран: Күн, аба жана суу — биздин эң мыкты достор. Ооба, балдар, чынында эле бул жашоону күнсүз, абасыз, суусуз элестетүү такыр мүмкүн эмес, э, балдар? Балдар, мен силерге табышмак айтып көрөйүн, силер таап көргүлөчү. Ал көзгө көрүнбөйт, а бирок ансыз жашоо жок. Ооба, балдар, туура, аба экен, э, балдар. Балдар, аба деген эмне, Алия? Жашоо. Жашоо экен, э, балдар. Аба көзгө көрүнөбү? Кана, эки жагыбызды карап көрөлүчү, көзгө көрүнөт бекен? Жок, көзгө көрүнбөйт экен аба, э. А балким, Элена, кармап көрөлүчү, ага кармалат бекен? Кана, кармап көрөлү. Кармалдыбы, балдар? Жок. Демек, аба колго да кармалбайт экен, балдар. Балдар, билесиңерби, ушул суроолорго так жооп бериш үчүн мен силер менен сыйкырдуу лабораторияга баргым келип жатат саякатка. Канакей, шамал, бизге жардам бер! Мынакей, балдар, угуп атасыңарбы, балдар, шамалдын үнүн? Шамал да келатат, балдар. Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү досторум! Саламатчылык! Мен силерге алыскы өлкөлөрдөн, мен силерди өзүңөрдүн лабораторияңарга, сыйкырдуу лабораторияңарга алып барганы келдим. Кандай эмесе, балдар, жүргүлө, баарыбыз чогуу сыйкырдуу лабораториябызга баралы. Андан эмесе, балдар, шамалдын жардамы менен сыйкырдуу лабораториябызга кетип алалы, э, балдар. Ордубуздан турабыз, шамал менен коштошобуз, э, балдар. Саламатсызбы! Мынакей, көрдүңөрбү, балдар, биз шамалдын жардамы менен сыйкырдуу лабораторияга жетип алдык, э, балдар. Андан эмесе, балдар, азыр биз силер менен абанын касиеттери жөнүндө билиш үчүн тажрыйбаларды жасамакпыз. Андан эмесе, кезекти биринчи тажрыйбага берем, э, балдар. Андан эмесе, балдар, алдыңарда турган желим баштыкчаларды көрүп турасыңарбы, балдар? Ооба. Ана ошо желим баштыкчаларды алып, ана толтурдуңарбы, балдар? Ооба. Балдар, карагылачы, кана, кармап көргүлөчү, мунун ичинде эмне бар экен? Аба. Аба бар экен, э, балдар. Балдар, карагылачы, абанын өңү бар бекен? Жок. Жок. А балким, ал кызылдыр? Жок. Жок. Балдар, карагылачы, келбети бар бекен абанын? Жок. Балким, бул үч бурчтуктур? Жок. Жок. Демек, балдар, абанын келбети жок экен, өңү жок экен, э. Балдар, акырын оозун ачып жыттап көргүлөчү, балким, жыты бардыр. Абанын жыты жок экен. Ана эми, балдар, келин баштыкчабызды акырын барып таштанды салган. Биринчи тажрыйбабызда абанын өңү жок экенин, келбети жок экенин, жыты жок экенин аныктап алдык, э, балдар. Ал эми азыр кезекти экинчи тажрыйбага беребиз, балдар. Айланада бизди эмне курчап турганын билиш үчүн, балдар, биз силер менен алдыбызда турган көк баракчаларды көрдүңөр, балдар. Ооба. Желпилдетип көргүлөчү, эмнени сезип атасыңар? Шамалды. Шамалды сезип атабыз, э, балдар, көрдүңөрбү? Бетибизге желпилдегенде шамалды сезип атабыз. Демек, балдар, аба бул шамалдын эмнеси экен? Кыймылы экен, э? Кана, акырын баракчаны алдыбызга коебуз, балдар. Балдар, айтпачы, а бизге шамал керекпи? Ооба. Керек, э, балдар. Шамал асмандагы булуттарды чогултуп, ысык аба менен муздак аба бириккенде эмне жайт экен? Жамгыр. Жамгыр жайт экен, э, балдар. Андан эмесе, балдар, биз силер менен экинчи тажрыйбабызда дагы бизди айлана чөйрөдө аба курчап турганын аныктап алдык, э, балдар. Андан эмесе, балдар, кезекти үчүнчү тажрыйбага беребиз, балдар. Үчүнчү тажрыйбаны жасаш үчүн алдыбызда турган мандариндин кабыгын көрүп атасыңарбы, балдар? Ооба. Ана акырындан алып мандариндин кабыгын. Эмне жыттанып атат? Мандарин. Мандарин. А биз кантип билдик мандарин жыттанып атканын, Давид? Мурдубуз менен. Мурдубуз менен. Демек, аба аркылуу биз жыттарды сезет экенбиз, э. Балдар, эми көз мандариндин кабыгын салып, көзүбүздү жумуп отуруп көргүлөчү, балдар. Азыр мен силерге такыр бөлөк жытты көрүп жыттатайын. Кана, көзүбүздү жумабыз. Кана, эмне жыттанып жатат? Жок, кыргызча кандай эле түсү? Эмненин жыты? Сарымсак. Аба бизге ар кандай жыттарды сезгенге эмне берет экен? Жардам берет экен. Биз абанын жардамы менен ар кандай жыттарды билет экенбиз, э, балдар. Балдар, айтканчы, ашканада апаңар таттуу бир тамак жасап жатканда, ашканага киргенде биз эмне дейбиз? Таттуу жытты жыттанып, сонун жыпар тамак жыттанып атат дейбиз, э, балдар. Ал эми, балдар, таштандылардын арасынан өтүп бараткандачы, биз кантебиз мурдубузду жаап? Жагымсыз жытты дагы, таттуу жытты дагы биз мурдубуз аркылуу сезет экенбиз. Бизге аба жардам берерин аныктап алдык, э, балдар. Анда эмесе, балдар, азыр кезекти кана акырын алдыбызга тартып алып, балдар, табактагы сууларды, балдар, түтүкчөлөрдү алып колубузга. Ооба, балдар, акырын эми акырындап үйлөп көргүлөчү, акырындап үйлөп көргүлөчү. Эми катуулап үйлөтөбүз, үйлөйбүз. Ооба, эми акырындатабыз, балдар. Эми токтоткулачы. Кана, токтотобуз, балдар. Биз эмнени көрдүк, балдар? Боронду көрдүк, шамалды көрдүк. Адамдар дагы дем алат экен, э. Аба менен дем алган үчүн биздин демибизден чыкты, э, балдар. Кана, түтүкчөнүн ордуна коебуз, балдар. Анан баарыбыз мени карагылачы, балдар. Демек, аба менен адамдар дагы дем алып жашайт экен, э, балдар. Балдар, андан эмесе, балдар, акырын мурдубуз менен дем алып деп оозубуз менен чыгарып көрөчү. Дем кирдиби? Көрдүңөр, балдар. Демек, биз аба менен дем алат экенбиз, э, балдар. Мынакей, балдар, биздин үчүнчү аныктамабыз да бүттү, балдар. Андан эмесе азыр, балдар, алдыбызда турган бөтөлкөнү көрдүңөрбү? Кезекти төртүнчү тажрыйбага беребиз. Алдыбызда турган бөтөлкөнү алып, балдар, алдыбызда турган бөтөлкөлөрдү алып, балдар, акырын оозуна коюп ышкырып көргүлөчү, балдар. Үндүү угуп атат. Эгерде а десеңчи, анана. Балдар, кана, бөтөлкөнү ордуна коебуз. Аба аркылуу биз эмнелерди угат экенбиз? Абанын жардамы менен үндү угат экенбиз. Боронду, шамалды, баарын биз үндөрдү, ар кандай үндөрдү, кубулуштагы үндөрдү биз аба аркылуу угат экенбиз, Бекзат, э. Демек, бизге аба жыт сезгенге, үндөрдү укканга жардам берет экен, балдар, э. Туура айтамбы, балдар? Андан эмесе бир аз чарчадык окшойт, э, балдар. Акырын ордубуздан туруп термелдик. Шамал бакты оңго солго ийген, жапырак жамырдап, жалбырап жалбырап, ырдап бийлеп, акырын жерге түштү. Мына, балдар, биз эс алып да алдык окшойт, э, Давид. Кана, балдар, бакай, биз тажрыйба жасап эмнелерди билдик? Абанын эмнеси жок экен? Келбети жок экен, өңү жок экен, жыты жок экен. Бирок абанын жардамы менен, Умар, биз эмнелерди билет экенбиз? Жыттарды дагы эмнелерди угат экенбиз? Үндөрдү угат экенбиз, балдар. Балдар, биз силер менен кандай аба менен дем алышыбыз керек? Таза аба менен дем алышыбыз керек, Бекзат. Таза аба менен дем алышыбыз керек экен, э, балдар. Качан гана биз таза аба менен дем алганда биздин ден соолугубуз кандай болот экен? Чын. Чын болот экен. Биз оорубайт экенбиз, Умар? Жок, биз оорубайт экенбиз. Ден соолугубуз чын болот экен. Жаратылыштагы өзүнүн кооздугун, сулуулугун тартуулайт экен, э, Бакай. Туура айтамбы? Ооба. Балдар, көрдүңөрбү? Демек, биз качан гана таза аба менен дем алганда Жашоо төркүнө чыгып уланат экен, э, балдар? Балдар, айткылачы, таза аба дагы кимге керек? Өсүмдүктөргө. Кишилерге, дагы өсүмдүктөргө, курт кумурскаларга. Адамдарга. Адамдарга, өсүмдүктөргө, жаныбарларга да керек экен, э? Бактарга. Шаарга, баарыбызга, демек, аба керек экен, э, балдар? Абасы жок жашоону элестетүү такыр мүмкүн эмес экен, э, балдар? Силер мурдуңарды, оозуңарды жаап дем алып көргүлөчү. Дем алат экенбиз? Жок. Көрдүңөрбү, бизге аба дал ушундай, бизге аба керек экен, э. Биз аба менен дем алат экенбиз, балдар. Тунуктугун карагылачы, Кумар, карагайлардын жашылдыгын карагылачы, кандай көрктүү. Таза аба менен дем алганда жаратылышыбыз да кооз болот экен, балдар, көрдүңөрбү? Ал эми биздин шаарыбызды карагылачы, кандай көркүнө чыгып, сулуу болуп турат, көрдүңөрбү, балдар? Гүлдөрдүн жайнап гүлдөгөнүн карагылачы, балдар, көрдүңөрбү? Алма бак гүлдөп, таза аба менен дем алганда, э, түшүмдү көптөн берет экен, жаратылышыбыз абдан кооз болот экен. Жыпар жыттанып, гүлдүн жыты буркурап, жаратылыш бир өзгөчө бир сулуулукка оролот экен, э, тартууланат экен, балдар. Демек, бизге таза аба керек бекен, балдар? Ооба. Качан гана биз таза аба менен дем алганда жаратылыш сулуу болот экен. Балдар, менин экинчи суроом: силер айткылачы, балдар, аба эмне болгондо бузулат? Фабрикалык түзүмдөр. Так, эмнелерден? Машиналардын түтүнүнөн. Дагы эмнелерден? Фабриканын түтүндөрүнөн. Дагы эмнеден? Таштандылардан. Азамат, таштандылардан, фабриканын чыккан түтүндөрүнөн, э, таштандылардан аба бузулат экен, балдар. Аба бузулганда, карагылачы, мына силер айткан фабрика, заводдордун түтүндөрү, э, машиналардын түтүндөрү. Абаны карагылачы, асманда, балдар, эмне болуп калат экен? Кир болуп калат экен, түтүн каптап калат экен, э. Балдар, бул жакты карагылачы, бул сүрөттү. Биздин шаар кандай болуп калат экен? Кир, көрксүз болуп калат экен, э. Жаман болуп калат. Жаман болуп калат, болгон түстү тартуулап жатат, э. Ал эми аба булганганда жаратылышты карагылачы, балдар, эмне болуп калат экен? Бак дарактагы жалбырактар куурап, жалбырактары куурап калат экен, э, өспөй калышат экен. Өлүп калат. Өлүп калат экен. Мына, көрдүңөрбү, жаратылыштагы абасыз жашоосу токтоп калат экен, э. Ошондуктан биз эмне кылышыбыз керек? Абаны кандай сакташыбыз керек? Жакшы. Кандай сакташыбыз керек? Таза сакташыбыз керек, э. Бизге чет өлкөдөн көптөгөн коноктор келгенде биздин жаратылышка абдан суктанышышат экен. Биз кооз өлкөдө жашайт экенбиз, балдар. Ошондуктан биздин жаратылышты таза сакташыбыз керек экен, Умар, э. Таза сакташыбыз керек экен жаратылышыбызды. Качан гана таза сактаганда айлана чөйрө өзүнүн сулуулугун тартуулайт экен, э. Аба жандуу жана жансыз жаратылышка дагы абдан керек экен, э, балдар. Балдар, эми мен силерге айтайынчы, бизди аба курчап турганын дагы эмнеден билсек болот? Бул эмненин жүнү, балдар? Куш. Бул эмненин жүнү? Куш. Бул куштун жүнү, э. Бул куштун жүнү. Куштун жүнү кимдерде бар, эмнелерде бар? Токтор. Тоок. Индюк. Индюкта. Канаттуулар. Канаттууларда бар экен. Бул куш жүн, бул канаттуулардын жүнү экен, э. Чымчыктардын, силер айтып аткан өрдөктөрдүн, э, индюктардын. Балдар, эми, балдар, бизди аба курчап турганын дагы куштун жүнү менен билсек болот экен, э, балдар. Мына карасак, өйдө көтөрүлөт экен аба, демек, аба бар экен. А эгер биздин демибиз менен деп сүйлөсөк, бул дагы бийиктеп, өйдө көтөрүлүп учат экен, э, балдар. Көрдүңөрбү, бизди дайым аба курчап турат экен, балдар. Балдар, айткылачы, биз силер менен бүгүн сабакта эмне кылдык, эмнелерди билдик? Абанын келбети жок. Абанын келбети жок экен. Абанын өңү жок. Абанын эмнеси жок экен? Өңү жок экен, жыты жок экен. Балдар, биз силер менен каяка келдик? Саякатка. Лабораторияга саякатка келип, абанын касиеттери жөнүндө көп нерселерди биле алдык, э, балдар? Биз эмне жасадык силер менен азыр? Тажрыйба. Силер менен тажрыйба жасап, абанын эмнеси жок экенин билдик: өңү жок, келбети жок, жыты жок экен. Бирок аба бизге, абанын жардамы менен биз эмнелерди сезет экенбиз? Жыттарды. Жыттарды сезет экенбиз. Дагы эмнелерди угат экенбиз? Үндөрдү угат экенбиз. Балдар, көрдүңөрбү, биздин жансыз жана жандуу жаратылышка дагы аба абдан керек экен, э, балдар? Андан эмесе, балдар, бүгүнкү сабагым аяктады. Силерге бактылуу балалык каалайм.